Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан бир туугандарым, саламатсыздарбы? Бул видеону максималдуу түрдө таксисттердин группаларына жөнөтүп коюңуздар. Ушул столдо отуруп иштеген бир туугандарга дагы жөнөтүп коюңуздар. Доставкадагы баардык мекендештер бул видеону көрсүн. Чындыгында пайдалуу видео болмокчу. Мына массаж, мына ушундай массаж чехолдор сатууга коюлду. Булардын баалары 2000 рубльдан. Караңыздарчы, үнүнү караңыздар. Анан мен отуруп сиздерге көргөзүп берейин. Ох, бисмилла, ох, жыргап калат экенсиң. Үйдө розеткага дагы сайсаңыздар болот, анан машинага дагы сайып койсо иштей берет. Бунун режимдери аябай жөп жөнөкөй экен. Мына бул жерде пульту бар. Азыр сиздерге путту массажниги дагы сиздерге көргөзүп коеюн. Аябай сонун нерсе экен. Мен сунуштайм. Но ата энеңиздерге эмне подарка беришти билбей аткан болсоңуздар, ушундан өткөн жакшы нерсе барбы? Ох, бунун баасы дагы 2000ден экен. Бул чехольный массаждын баасы дагы 2000ден экен. Бул жылыйт экен, могунун ичи подогреви бар экен. Машинада минип кетканда массажник жандырып коесуздар, кете бересиздер. Мекендештер, эң негизги сиздерге жаңылык: мына Redmi A2 Plus. Бир күнкүсүндө жетишпей калдыңыздар эле. Азыр дагы көптөгөн телефондор арзандатуу болуп баштады. Андыктан суббота базар, выходной күндөр келип алып кетиңиздер. Бул видеону ошол телефон сынган эже карындаштарга жөнөтүп койсоңуздар, аябай жакшы болот. Анан бул жерге айфондор дагы келген. Заказ берсеңиздер, алып дагы алып келип беришет 2 күнүн ичинде. Атабек ака. Ассалому алейкум, келиңиздер, маалымат берелик. Ассалому алейкум, жакшысыздарбы? Буюрса, алып келип толуктап атабыз. Жана дагы акция баштадык, чыгып берип жатты окшойт сенин подписчиктериң. Жок, негизи керектүү видео болду, ачык элечи. Эми келип атат, значит, керек болуп атат да. Мындай жакшынакай Redmi A2 Plus деген өткөндө арзан баадагы 64 гигабайттык телефон, стекло чехолу ичинде, как всегда, билесиздер. Бул аябай, пулун айтканда, бул 5600. Өткөндө 5900дөн кылдык эле, анда аз эле да, действительно, бир 10го жетпеген эле. Азыр 30 чакты бар, жетишип калыңыздар буюрса. Түшөт окшойт. Мындан башка дагы арзандатуулар барбы же ушул элеби? Будан башка дагы арзандатуулар бар. Бүт телефондорго, бүт телефондун баасы азыр доллар түштү, өзүңүздөр көрдүңүздөр, 88 болуп атат, кудайга шүгүр. 1000 рубльдан кеминде 500дөн 2000ге чейин түштү. Түшүп бербейм, түшүп уже коюп койдум. Мына баалар менен таанышыңыз. Мисалы үчүн, Алмаш тартышып отурбайт. Redmi 12, баягы Note 12 таксисттерге керектүү баа, 6га 128 деген памяти менен 16 000 эле, азыр 14 800 рубльга түштү. Самсунгтар, туугандар, өткөндө А34 26 500 деген телефондор 25 800гө түштү. Машалла, и көтөрбөң, эй. Бүт телефондор ошондой. Кетти, анан көтөрүп жүрбөң. Жок, бизде андай жок. Болушунча түшүрүң. Бизде наоборот. Элге жакшы мамиле кылың. Адам көбөйгөн сайын буюрса түшүрөбүз. Ушундай стекло чехолдору ичинде болот, бүт баары билесиздер. Анан ошо жалпы эле линейкага бүт баарынын баалары түштү, туугандар. Доллар түшсө эле, биздин дагы баалар түшөт. Азыр доллар пас кезинде келип, ушундай жакшынакай баада сонун телефондорду алып кетиңиздер, чакырабыз. Себеби дегенде, эми ким билет, азыр заманды көрүп атасыздар, дагы доллар кымбаттап кетсе, анда дагы жетишпей калбаңыздар дегеним. Мына эжекелерим, агаларым, такси иштегендер, мына машина мингендер, сиздерге мына видеонун башында айткан массажник чехолдор мына сиздерге даяр турат. Мына караңыздарчы, режимдери аябай көп экен. Жарым сааттык, 15 мүнөттүк режимдери бар экен мына жерде. Муну баягы көп сурашты да, массажер барбы креслого депчи такси туугандар. Анан биз алып келдик, сиздер айттыңыздар, биз алып келдик. Моундай кылып кадап коет экен да. Бул кадалат, аябай жакшы турат, мына баягы түшүп кетпейт. Мунун дополнительный бул жагында бар, подогреви бар, моундай пульту бар. Матиз Фит минген гетстери бар, подогрев. Эми азыр кышта баарынан эле керек го дейм. Просто бизге окшогон простой машина мингендер жөнөтүп болот. Анан монун көп режими бар, массаж каалагандай, мисалы, только спинаны, моюнду же болбосо жамбаш жака эме кылып жандырып койсо болот. Өзү каалаган режимди коюп алса болот. Пульту оңой, подогревтер менен бүт баардык режимдер эми түшүнүктүү да, ар бир адам түшүнүп алат, жөнөкөй. Анан моундай жакшынакай, бул баягы иште, суукта иштеген мекендештер, мына стройкада баягы эшик суукко, азыр мына подогревтерин жандырып койдук, аябай эле ысык экен ичи. Муну келесиздер, душтан чыгып. Колго коюп туруп отурасыздар же жатканда ушуну кийип алсаңыздар, аябай жакшы нерсе. Жатканда эмес, отурганда. Жатканда деле болот. Анан мунун массажеру бар еще, баягы вибрация болуп, таманыңыздын астын аябай жакшы массаж кылып берет. Булардын баалары 2000, бүт баары эле 2000ден. Доставкага барбы, жокпу? Жок, азыр пока доставкабыз болбой атат, ачыгын айтыш керек. Азыр пока доставка жок, только ошо магазинибизге келип, өзүңүздөр көрүп, текшерип алып кетесиздер буюрса. Анан бул жерде жөн мындай эле массаждар эмес, ручной менен, кадимкидей ар дайым реклама кылып жүргөн массажниктер дагы наборлору менен бар. Аябай жакшы мүмкүнчүлүк. Колонкалары бар буларда, Дайсон фендери бар, мисалы, сааттын түрлөрү бар, видеорегистраторлор. Мына, көбүңүздөр сурайт элеңиздер, ушул жерден тартып көргөзүп атам. Мына, видеорегистратордун баалары канчадан, дагы бир жолу айтыңызчы. Булардын баалары келген баадан өзгөргөн жок, 1750 рубль. Салондун ичин, сыртын, камера заднего вида, бүт баары бар, үч камерасы бар, комплектинде кетет. Ошо 1750, туугандар, баасы. Сааттарыбыз бар, Айфонго улана турган, Самсунгко улана турган умный сааттар бар. Кааласаңыздар, механический сааттар бар, белектерге алсаңыздар болот. Муну жакшынакай наборлор бар, ремень, кошелек, эми деги эле аксессуар, баягы күнүмдүк колдонуучу нерселер көп эле. Анан баягындай азыр баягы бут кийим кургаткыч эмелерди алып келип койдук. Муну жакшынакай азыр көргөзүп кетейин. Ошону көргөзмөй. Учурдан пайдаланып. Ошо эң пайда бизге азыр. Бул асы баягы бутуңуздар суу болот, кийин алып келесиздер. Бул ток менен иштейт. Сайып коебуз, бут кийимдин ичине салып коебуз, болду. Бул күйүп кетпейт, башка болбойт, жылуу кылып эртең мененке чейин кургатып коет. Мисалы, көпчүлүгүбүз квартирада турабыз, анан батарейка не всегда бош болбойт да. Ким биринчи келген адам коюп алат дагы, и уже калып калат. Койбойт. Ошондой жетишпей. 650. Болгону ошондой. Жана көптөгөн ушундай жашоо тиричиликте керектүү аксессуарларыбыз бар, аябай ушундай. Мен ушул жерден бир досубузга ушундай сумка алдык элек. Муну көрүп эле баардыгы кызыгат: каяктан алдың, каяктан? Мына, Азия Стордон алган досум ушундай сумка көтөрүп жүрөт. Көбүңүздөр кызыктыңыздар эле. Каяка бирге барабыз да, бирге жүрөбүз, каяктан алдың да? Коюп кое беребиз. Жакшы. Ошол, анан ушундай эле аксессуарларыбыз: стекло, чехол, зарядник, машинага керектүү деги эле шнурдун баары бар, переходник, каалаган переходнигиңиздер бар, аукс маукс, жанакы блютусу жок машиналарга блютусу менен ушундай устройстволор, бүт баары бар, туугандар. Мына, ушундай, туугандар. Анан көбүнесе айфондорго кызыккандар көп экен да. Айфондорду эми под заказ алып келип берип атабыз, туугандар алып атат. Сразу эле алып келебиз. Мисалы, күндүзү складыбыз иштеген убакта успеть этип калса, эми ал, как правило, саат 6га чейин да, бир сааттын ичинде алып келебиз. Ушундай чалып же болбосо келип деле заказ кылып коюп, тамактанып келгиче уже алып келип берип коебуз. Ушундай чайкананын түрү бар экен. Келип куржундан кийинип кетсеңиздер да болот. Экинчи этажда, ушу Азия Стордун үстүндө эле экен. Ишиңиздер ийгилик, парковкалары кеңири, жолу менен бир катар көргөзүп коюң. Каналга катталып кетиңиздер, лайк басып коюңуздар, жакшы сөз жазып коюңуздар. Көрүшкөнчө! Туугандар, Маринонун бешинчи выходунан чыккандан кийин эч жака кайрылбайсыздар. Мына, «Мариинский пассаж» деп могу жерде килтейип көрүнүп турат. Могу элдер кирип чыгып аткан жерден киребиз. Парковкалары эки жагы 150 рубльдик парковкалар кенен. Жүрүңүздөр, көргөзөлүк. Могу перекресттин жанында, туугандар, Азия Стор сол жакта көрүнүп турат. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөган номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.